Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, биздин Аалам Кабар каналыбыздын катталуучулары, амансыздарбы, туугандар, кандайсыздар? Бүгүнкү күндө биз сиздерге кайрадан эле ноокаттан салам айтабыз. Бүгүн числонун 13-февраль күнү болуп калды, 2023-жыл. Бүгүнкү Ноокат шаарындагы курстарды сиздерге бир четинен тааныштырып, билип берели. Андыктан мына ушул чыгарылышыбызга баарыңыздар сиздерден бекер болгон бир лайк менен кирип келсеңиздер, бизге аябай чоң колдоо болот. Андыктан лайкты, туугандар, басабыз. Эч аябай, сиздерден эч нерсе кетпейт. Анан дагы сиздерге ар дайым колубуздан келишинче кызматтарды кыла беребиз, биз алдыга жыла беребиз дегендей. Бул жерден биз сиздерге Капитал банктын курстарын эми көрсөтөйүн. Бул жерде сатып алуу доллар 87,00 болуп калыптыр, евро 92,00, рубль болсо 1,17. 1000 рублиңиздер 1170 сом болуп турган кези. Байтушун банктагы курстарды көрсөтсөк, бул жерде доллар 86,81, евро 93,50, рубль болсо 1,185 экен. Бул жерде 1000 рублиңиздер 1185 сом болуп турган кези, 1000 рублиңиздер. Туугандар, эми болсо валютчиктерди көрсөтөлүчү, обменканы. Бул жерде доллар сатып алуусу 86,80, рубль болсо 1,18 экен. Кийинки валютчик дагы мына ушундай обменкада доллар 86,70, рубль болсо 1,18. Жакшы. Коммерциялык Кыргызстан банкта болсо доллар 87,20, евро 93, рубль болсо 1,18. Бүгүн элдер ноокатта көп, пенсия тийди, пособие тийди деп, ушундай элдер банкоматтын астында үйүлгөн. Эми ар дайым эле мына ушундай элибиз тынччылыкта, токчулукта жүрө берсин. Азия банктагы курстарга келсек, бул жерде доллар 86,81, евро 93,60, рубль болсо 1,18 экен. Финка банктагы курстарга келсек, бул жерде сатып алуу доллар 86,81, евро 93,20, рубль болсо 1,185. Эко Исламик банкта дагы мына ушундай доллар 86,81, евро 93,50, рубль болсо 1,175 экен бул жер. Туугандар, бүгүнкү 13-февраль күнүндөгү Ноокат шаарындагы курстарды көрдүңүздөр. Андыктан жогоруда айткандай, колдоп коебуз.